34 орундуу балдар бакчасынын курулушу 2019 жылы башталып, учурда 80% жумуштар аткарылды. Кышка чейин пайдаланууга тапшыруу пландалып жаткан бакчада наристелер үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Бул эң биринчи мебелдери бардыгы келет, бүт мебелдер, оборудование, кухнянын бүт бардыгы, анан кийин санузелдер, ысык суу, суук суу, туалет бардыгы ичинде да. Бүт бардыгы ичиге каралган. Сууну кандай таптыңыздар? Сууну вода Нимес бар, анан эрде өзүбүздүн запасной неме резервуарлар бар. Саада Гүлкадырова чек арага жакын жайгашкан Саада айылынын тургуну. 4 баланын энеси жергиликтүү мектепте эмгектенип, күндүзү жумушта болгондуктан балдарын үйүндө жалгыз таштоого туура келет. Эгерде бала бакча иштеп калса, Саада Гүл айымдын негизги көйгөйү чечилмек. Ушу садик ачылса, келечекте ушу балдарымды берип, өзүмдүн колум жеңилдешиге, менин ишке киришиме мүмкүнчүлүк болот. Келечекте ушу садик ачылса, ушу балдарымды берип, мен дагы кеңирээк жумушка иштегенге аракет кылам. Үйдө отурганга мүмкүнчүлүк жок, бирде 4 баланы карашка да эч кимибиз жок. Кулуңду айылында буга чейин жалгыз гана бурул эне балдар бакчасы иштеп келген. Бир кабаттуу имаратта 140 бала тарбияланып, бакчанын кеңейтүү муктаждыгы бар эле. Себеби дегенде биз экөөдөн жатат балдар. Экөөдөн жатып, анан бир эле тайпада бул жагында жатып, бул жагында тамак жеп, ошол жерде эле идиш жууп, эч кандай ашыкча бир комната жок болчу да. Аталган көйгөйдү чечүү үчүн жергиликтүү бюджеттен 6 миллион сом бөлүнүп, имаратка экинчи кабаты кошулуп курулду. Муну менен мурдагы 140 баладан сырткары дагы 90 баланы кабыл алууга шарт түзүлөт. Экинчи кабат кошулгандан кийин сөз түрдө ар бири өзүнчө бир комнатада жатып, анан жатаканасы өзүнчө болот, сабак окуй турган, тамак жей турган өзүнчө болуп, кичиде мына көйгөйлөр чечилип, бүгүнкү күндө шарт түзүлүп. Аталган айыл өкмөттө башка дагы 140 орундуу балдар бакчасынын курулушу жүрүүдө. Ага республикалык бюджеттин 50 миллион сомго жакын каражат бөлүнгөн. Бул бакча аймактагы бала бакчага болгон муктаждыкты 90% жоет. Данный немебизде 180 бала кабыл алынып иштеп атат. Анан 140 40 десаттуу бала бакчабыз бүтсө, ошондо 400 орундуу орун менен камсыз болуп, 80-90% кулумдуу айылда неме болуп калат. Башка айылдардын ар бирде өздөрүдө бар, бирок кичинерээк болсо да элдин талабын кылып окуучуларды кабыл алып, ушу иштеген ата энелердин балдарын карап турат. Кулумдуу айыл өкмөтүндө 600 нариште балдар бакчасында кезекте турат. Учурда анын 30% гана бакчага барат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Баткен облусу.